Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Базар ааламы каналынын катталуучулары, достор, караңыздар, мына экрандагы тогуз баш эркек козу кочкорлор сатылат, достор. Экөө бычмал, калганы кочкорлор, достор. Бүгүн 4-апрель 2024-жыл, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдебиз, достор. Так, мынаны акырын тартып көргөзүп берейин, достор. Видео только лайкты басып, колдоп турасыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, Алым мырза, кандайсыз, жакшысызбы? Так, бул кочкорлор канча күндөн, жок, күн дедим го, канча айдан бери жемде турат булар эми? Бир жыл болду. Бир жылдан бери, э? Бир жылдан бери. Так, булардын тиштери кандай экен? Козуларбы же эки тиштерби? Козулар да. Козу кочкор. Козу кочкорлор, э? 1 жаштан өттү. Так, монусу урукка дагы жарайт окшойт монусу. Кызылбы? Э. Кызыл жарайт. Жакшы. Бир жылдан бери баягыда турат, э? Мына бул азыр орозодон кийин кайсы майрам келчү, ошого союла турган козу кочкорлор да булар. Мына караңыздар, курбан айт беле? Ооба, курбан. Курбан айтка мына карайм, алып сатам десеңиздер дагы болот. Семиз, мына эти бар. Так, бул жерде тогуз баш экен, э? Так, баасыны канча дейсиз эми? Баасын эми общий сатсакпы деп атабыз. Круг сатылат, э? Розница жокпу ошондо? Бир экиден жок, э? Беребиз. Жок, бир экиден жок. Бир экиден сатылбайт экен. Бул жерде тогуз баш оптом дейт. Так, канча сурайсыз? 220 деп атабыз. 220 000. Кеми барбы, жокпу ошондо? Түшүрүп беребиз. Сүйлөшсө болот, э? Жакшы, түшүрүп беребиз дейт. Мына могу кочкорлор чоң экен могу базар. Айдайынбы? Жакшы, достор, рекламалык кызматы номер 777 84 96 48. Видео катталганын унутпаңыздар, каналга катталганын унутпаңыздар, достор. Биз видеону аяктадык.